Кыргыз циркинин директорунун кызмат орду бир айдан бери бош турат. Буга байланыштуу цирктин эмгек жамааты бүгүн 21 январда Ак үйдүн алдына митингке чыгышты. Митингде алар өздөрү сунуштап жаткан цирктин артисти Аида Акматованы гана директор кылып берүүнү талап кылышты. Ак үйдүн алдына чыккандар атайын формаларын кийип оюн көрсөтүштү. Алардын айрымдары ат минип алышкан, бирок коопсуздукту камсыздаган милиция кызматкерлери ат минип турууга тыюу салынгандыктан аларды артка кайтарышты. Цирк кызматкерлеринин талабын угуу үчүн маданият маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов аларды кабыл алып жолугушуу өткөрдү. Кызматкерлер өз талабын айтып, Аида Акматова гана директор болушу керек деген пикирлерин ортого салышты. Ал эми министр Азамат Жаманкулов учурда Акматовадан тышкары бул кызматка дагы 2 адам талапкер экенин, баары мыйзамдуу болушу үчүн бардыгынын документтери текшерилип жатканын айтты. Цирктин мурдагы директору Курмангазы Исанаев ээлеген кызматынан өткөн жылдын 20-декабрында бошотулган. Анын кызматтан кетүүсүнө эмгек жамаат менен болгон пикир келишпестик түрткү болгон. Кыргыз циркиндеги жетекчилик менен кызматкерлердин пикир келишпестиги жогорку кеңештин комитетинде да көтөрүлүп, циркти ижарага берүүдөгү жана билеттерди сатуудагы коррупциялар тууралуу айтылган.